бүгүн бишкекте коомдук транспорт күчөтүлгөн режимде иштейт бул тууралуу бишкек мэриясынын басма сөз кызматы билдирди коомдук унаалар таңкы алты нөл нөлдөн түнкү саат жыйырма үч нөл нөлгө чейин иштейт эскерте кетсек бүгүн он биринчи июлда бишкек шаардык кеңешине кайрадан шайлоо өтүп жатат борбор калаада эки жүз жыйырма сегиз шайлоо участкасы даярдалды ленин районунда алтымыш эки октябрь районунда элүү тогуз биринчи май районунда кырк тогуз ал эми свердлов районунда элүү сегиз буга чейин вице мэр виктория мозгачева шайлоо өткөрүү боюнча штабта ооруп жаткан адамдар үчүн өзінші шарттар түзүлөт деп билдирген